Вот сейчас такое время, когда нам надо всем сконсолидироваться, нам надо всем собрать. И вот бүтүн Кыргызстан сегодня нам показал, что со всех районов, со всех областей собрал народ. Анын кылган иштерин көбүнү көпчүлүк билбейт. Мына мен, мисалы, Ысык Көлгө барсам, Рух Ордодо баягы Кыргызстандын чыгаан уулдарынын да эстеликтерин ошо бүтүн Кыргызстандын жардамы менен курулуптур. И ошол жердегилер да билбейт экен ким курду деп. Анан ошол жерге барып айттым да: бул адакам Кимсанбаев Кыргызстандын патриоту. Единение народа Кыргызстана – главная цель партии «Бүтүн Кыргызстан». Это идея Адахана Мадумарова, лидера партии нового типа, впитавшей лучшие мировые традиции партийного строительства и работающей только на принципах применения конституционных норм прихода власти. Адахану Мадумарову 9 марта сего года исполнилось 50. Это пик зрелости известного политика. Адахандай агама мен арнаймын алты саптан турган ушул ырымды. Күнү түнү жакшылыкты санаган, күн сыяктуу нуру бизге тараган. Көргөн жокмун кыргыз үчүн зыркырап, көкүрөгү сиздей санаган. Мээнетиңди тактап алар күн келер, мезгил өтүп, жылдар өтүп арадан. Биография Адахана Мадумарова типична для молодежи советского периода. Средняя школа, служение в рядах советской армии, работа на строительном участке в родном Куршабе, затем с партийным билетом члена КПСС поступление в один из лучших вузов СССР – Тверской государственный университет. Урматтуу кыргызстандыктар! С 1992 по 1995 годы Адахан Мадумаров работает политическим обозревателем Гостелерадио при правительстве Кыргызской Республики. Здесь он обретает архимедову точку опоры, смелость и неординарность суждений. Достойным продолжением этой известности стало получение мандата народного избранника. С 1995 по 2000 годы он депутат Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики первого созыва, председатель комитета по социальной политике, занятости населения и средствам массовой информации Законодательного собрания. Этот период его деятельности знаменателен разрешением проблем пенсионеров. Их избавили от позорной натуроплаты взамен денег. До сих пор пенсионеры со слезами вспоминают, как на почте им всучивали и китайский ширпотреб, и продукты с истекшим сроком годности. Мына пенсияларды илгери баягы продукция, аса, картошка, пияз аркылуу берчү эле пенсияларды. Ошо Адакам Мадумаровдун баягы демилгеси менен ал нактала акча ала баштады. Газета, журналдарды кошуп берсе, аларды токтотту. Четыре раза избирался Адахан Кимсанбаевич в высший законодательный орган страны. В разные годы работал он в аппарате государственного управления, вице-премьер-министром, государственным секретарем, секретарем Совета безопасности Кыргызской Республики. А с 2010 года он председатель политической партии «Бүтүн Кыргызстан». Круг нынешних обязанностей заместителя генерального секретаря Совета сотрудничества тюркоязычных государств чрезвычайно широк. Курируемые им подразделения постоянно анализируют развитие общественной и культурной жизни Кыргызстана. На мировом уровне проводится пропаганда идей кочевой цивилизации. Осенью 2014 года прошли на Иссык-Куле Всемирные игры кочевников. Это огромная честь, большое везение для нашей страны, ибо та древнейшая культура, культура кочевников и игры кочевников, Как носители данной культуры, впервые форум проводится на берегу нашей жемчужины Иссык-Куля, и эти первые игры будут проводиться на нашей земле. Это огромная честь. Нынешнее политическое положение Адахана Мадумарова во многом зависит от предстоящих выборов. Единомышленники возлагают на него очень много надежд. Впрочем, при любом раскладе специалист такого масштаба без достойного применения его способностям не останется. Нельзя исключать и продолжение его успешной карьеры. Адахан Кимсанбаевич Мадумаров. Все партийцы, естественно, являются его единомышленниками. Партия «Бүтүн Кыргызстан» – одна из известных партий правого толка, поддерживается большим количеством сельского населения из разных регионов. Жолдошуңуз Кожо Кыдыр болсун, чын барып келиңиз. Поскольку она четко следует выбранному курсу по действенной поддержке отечественного производителя, сельскохозяйственной продукции, бизнеса и предпринимательства, по изменению социальной политики государства. Для Адахана Кимсанбаевича семья – это святое понятие. Сегиз бир тууганбыз, үч уул, беш кыз. Выросший в большой семье, он очень рано понял, какие неподъемные заботы ложатся на плечи матерей. И сегодня, когда женщины, родившие и воспитавшие семерых и более детей, получают дань признания их человеческого подвига, многие не знают, что изменение в закон о признании статуса матерей внесен именно Адаханом Мадумаровым. Энелерибиз 10та фарзанд тууса дагы геройлукка жетпей атты да, мына жети фарзанд тарбиялаган кыздарыбызды, энелерибизди герой деген наамга койдук. Ученики младших классов по всей республике сегодня обеспечиваются бесплатным питанием. Даже в социально неуязвимом СССР подобное не практиковалось. Самое главное увлечение Адахана Мадумарова – это служение народу. Өзгөчөрөөк болуп жаралган экен, кудайга шүгүр, ушу үзүрүн көрүп атат эми. Бала кезинде эле аябай тайманбаган, чындык үчүн күрөшкөн, ашыкча баа койсоң, мага бул жерин ашыкча коюп коюңуз, бүгүн мактап койдуңуз, эжеке, азыраак коюп койсоң, менин эмгек акым кичине жакшы бааланбай калды деген өзүнүн оюну ачык айткан окуучулардан эле. Адахан менен бирдей окуган жети сегиз отличник бар эле, баардыгы Адахандын тилин алат эле. Себеби Адахан уюштургуч, балдарга жакшы мамиле жасайт, анан китепти, адабий китептерди көп окуйт, ырларды, орусча ырларды ырдайт эле, шумдук жакшы ырдайт эле. Чындыкты сүйлөгөн балдар. Кай өзү дагы мындай, ошол кездерде мындай мезгил эмес, ал кездерде мындай тартип аябай катуу эле. Эртең менен жумушка бир дагы кечигип келбейт эле. Өзүнүн бригадасында, комсомолдук бригадада иштегендердин бирөө да кечигип келбейт эле. Баардыгы өз мезгилинде эртең менен жумушка келип, өзүнө бөлүнгөн көлөмдөрдү алып, жумушту өз убагында аткарганга аракет жасайт эле. Бул аябай ошол кезде өзү мындай тыкан бар эле, чогулуштарга чыгып, ар бир ошол кимдин кандай мындай туура эмес жактарын айтып, ким мындай жакшы иштебегендерин, ошолорду бетин айтып, ошол кезде өзү мындай чыйрак бар эле да. Анан ошол жерде иштеп, жакшы иштеп, совхоздо көп короо сарайларды курдук, элдерге үйлөрдү курдук, мукулду деп койчу эле. Ошолорду аябай мындай элге иштегенге шарт түзүп, өзүнүн жакшы жактарын көргөзүп, ошол жерден анан кийин окууга кеткен. Мамлекетте эгерде биримдик, ынтымак, бүтүндүк боло турган болсо, ошол жерде береке болот. Требователен к себе и к окружению, беспощаден ко лжи, держит слово, ценит точность и дисциплину. Он научился управлять своими эмоциями. Келечек алдында, дагы деле баягы жакшы ниет, жакшы тилек жарым ырыс дейт, келечек турмушту көрсөтөт, биз колдойбуз. Андан көп көп нерселерди өзүбүзчө эле анын үнүнү, анын сөзүн уксак да сыймыктанабыз. Адахан Мадумаров – человек реальных шагов и поступков. Слишком жесткий, ершистый и неудобный, он не всегда являлся любимцем на политическом Олимпе Кыргызстана. Он никогда не вписывался в рамки вымуштрованного ряда чиновничества. И речи, произносимые им, такие же неприглаженные, не отутюженные многолетней привычкой к политическому послушанию. Мадумаров заставляет думать, решать, предпринимать не абстрактно, а с определением конкретных сроков, персональной ответственности, с обязательным предоставлением отчетности о сделанном и адекватным требованиям встречных шагов от коллег и подчиненных. Нерасторопным и некомпетентным исполнителем в работе с Мадумаровым определение «неуютно» не самое мягкое из характеристики произносимых в таких случаях лингвистических идиом. Он никогда не строил радужных планов и перспектив, с ранней молодости поставив себе задачу быть всегда первым. Имя Мадумарова популярно в стране, и наблюдается ряд причин популярности этой личности. На него нет реального компромата. Туура иштеп, туура жүрүп, неме кыла бер. Убактың келгенде, мөөнөтүң болгондо өзү келип, баардык нерсе, ийгилик өзү жаралат деп айтат. Так что ар бир нерсени өзүң жаратышыңа аракет кыл. Мен сөз кошуп же эмесем тияка көтөрүп кой же жылдырып кой деген сөз кошпойм дейт. Ошол принцип менен келе атат, илгертен эле ошол. Спокойно живут члены его большого семейства. Во власть, хотя бы местническую, не рвутся два его родных брата. Кесибим куруучу. Азыр учурда? Азыр мен дагы ушул атамдын ордунда дыйканчылык кылып, ушул жерге күл чегип, бакты карап атабыз. Адахан Мадумаров агайыңар ушул жерде туулуп өскөн, ушул мектептен окуп, билим тарбия алган. За годы его депутатской деятельности построены по всей республике школы, отремонтированы дороги и построены мосты, решены ряд социальных проектов. Биздин өкмөт боюнча 6-7 айыл болгон болсо, жети айылдын Жаман Адыр участкасында үлүштөрү бар. Азыр көрөсүздөр, ошол Жаман Адыр участкасына өтүү үчүн чоң көпүрө салдырып берди. Но ничего не изменилось в быту у родственников. Ни у кого из братьев не построены хоромы, и, соответственно, никто из них не шикует на престижных автомобилях. Мен органда иштейм өзүм, ушул Өзгөн районунда. Мен старший лейтенант. Старший лейтенанттан өйдө званиясы көтөрүлбөйт экен. Эмгегибиз сиңбей атат. Канча жыл болду органда иштегениңизге? Органда иштегениме 24 жыл болду. И поэтому, наверное, избиратели Адахана Кимсанбаевича не потеряли к нему доверие. Эту тонкую и эфемерную категорию, которая сегодня, ох, как тяжело достается претенденту. В пору, когда доверительных взаимоотношений не гарантирует ни многолетнее общение, ни признательность и личностная симпатия, доверие и политика вообще-то признаны двумя непересекающимися полюсами, и в сознании ординарного нашего соотечественника они вызывают ассоциативный с негативным восприятием ряд. А вот у нашего визави чувствуется в процессе творческого переосмысления несовместимых реалий и зародился принцип его деятельности: только на завоеванном у народа доверии строить свою деятельность политического восхождения во власть. Адахан Мадумаров – не приземленный политик. У него хватает мужества быть всегда искренним. Адахан Мадумаров за усиление вертикальной системы государственного управления. Демократия по-кыргызски, когда главенствует принцип трайбализма, по мнению Мадумарова, недопустимое для народа роскошное покрывало, сшитое гнилыми нитками. 50 лет – это годы обретенного интеллектуального и политического багажа. Жизнь продолжается. И верится, что время еще долго будет доносить соотечественникам славу и доблесть человека, заслужившего доверие людей.